Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Карагер кашка кулун сатууга чыкты. Арыгыраак экен, бирок тике моюн, тоголок кашка экен кашкасы. Кулундун аркаңкы эки буту ак, алдыңкы бир буту ак. Ден соолугу жакшыбы кулундун? Ден соолугу мыкты. Ооруган жерлери жокпу? Ооруган жерлери жок. Травма алган жерлери? Жок, андай. Кулундун эти жогураак экен да, арыгыраак, э? Жаныбар. Туяктары тазабы, буттары? Бутунда шишик пишик жок, таптаза. Арык экен да, мына сорусунан байкалып турат. Бул өтө чоң бeen, чистокровный. Ай, жаныбар. Мойнуларын карагыла, башын алып жүрүшүн. Эй, бир аз азабыраак да. Темирди тиштеп атканын кара, жаныбар. Машалла. Бул порода кандай бунун? Бул порода өзү мына Россиядан келген экен, мына бээлер Бишкекте туулган да. Российский бээнин балдары экен. Бул кандай, курсагында келгенби же бияктан коюлганбы ат? Жок, бияктан коюлган. Кандай ат Польшада. Болду? Атасы. Ат азып коюшабы? Кулун могу кенже кулун деп калдың да? Эми тишин ачып эле көрсөтүп коелу, кенже кулун эми баягы тишинен билинет го, баягы өзү. Бул өтө азоо да. Ордунда Вообще. турбайт экен. Ой, ачтырбайт экен, э? Ачтырбайт экен, туугандар. Колго жакшы көнө эле экен. Жем жей элек окшойт бул, э? Азыр жем, мага келгенден бери жем берип баштадым. Канча болду жегенине? Мага келгенине 3 күн болду, 1,5 килодон жем берип атам азыр. 3 күн болду эми жегенине, э? Ошону айтам да, эти арыгыраак экен. Баягы чөпкө, жемге тоё элек экен да, баягы сорлары жакшы экен, бирок эти жок, арык экен. Сыны бирок жакшы экен. Мунун кличка азыр Лимончик экен. Лимончик, ооба. Кулунга Лимончик деп ат коюшуптур. Мынакей. Хозяины койгон экен муну. Лимончик деппи? Өзү. Миллионго сатайын деген ниет бар окшойт эле адамда, э? Эми баасын айт, эми кызыктырып эле айтып атың, айтып атың. Баасы канча? Баазын Айт эми баасын ойлонбой. Баазы деле жөндү койдук, 98 000 койдук. Бир аз 98 000. Кеми барбы? Сурайсыңар, туугандар. Полный Кыргызстан, Өзбекстан, Кыргызстандын баардык жерлерине бар да достук. Доставка бар экен, кыскасы. Ой, жаныбар. Стойкаман сенин. Уктуңар, туугандар, дареги аксыда маалыматын бердик, болушунча хозяин өзүнөн алып бердик. Эмне болгон жылкы, кандай мүчө башын көрсөтүп бердик болушунча. Эгер кимге жаккан болсо, номерлерин жазып калтырабыз. Тай кимге жаккан болсо, лайк басып койгула, туугандар, колдоо иретинде. Эттеп койсоң бар бекен, а багып койсоң, жаныбар.